Охо, туугандар, көтөрөлү билекти, Кудайым берсин ар бириңиздерге ушундай болгон үйдү жана тилекти. Туугандар, ушул видеону көрүп атсаңыздар, келиңиздер, оомин деп таштаңыздарчы. Караңыздарчы, туугандар, охо, биз азыр Ош шаарында турабыз. Ака, мына не деген айыл эле? Будалык. Будалык деген Кызыл. айылда мына ушул агабыз биздин жарнамаларды көрүп, мына ушул Салахаддин жигитке кайрылган экен, зор кылып бүтүрүп бериптир. Эми маекти биз азыр мына ушул агабыздан баштайлы, Салахиддин кийинки да сүйлөсүн. Кандай десе, ака, рекламаны каяктан көрдүңүз, айтыңыз, камера буякта. Рекламаны телефондон көрдүк. Анан балдардын иштери жакты. Анан келдик, сүйлөштүк. Мына бүтүрүп беришти, Кудай кааласа. Балдардын иштери алдыга жүрүшүп кетсин ылайым. Зор. Бактылуу болушсун. Аке, мына ушул жердичи, алып берип, бул жака отуруңуз. Канча убакытта бүтүрүп беришти бул жигиттер? Бир 20 күн кетти окшойт. 20 күндөрдө бүтүрүп беришти, а сиз ыраазысызбы, нааразычылык жокпу? Жок, нааразычылык жок, Кудай кааласа. Канчага гарантия коюп беришти? 30 жылга гарантия. 30 жылга гарантия коюп беришти, өтө сонун. Чындыгында, негизи, ака, өтө сонун. Мына ушул дизайн, ушул термопанел, ушул фасадчы жакшы да. Бул, билесизби, три в одном болот негизи: кышкысын жылуу, жайкысын салкын болот. Салахидин, келгин. Мына ушул сага негизи сонун ыраазычылыктарды берди. Мынабу жалпысы ушул жер канча метр квадрат чыгат экен? Бул жагыбыз жалпысы 300 метр квадрат объемдо бүттү. 300 метр квадрат объемду 20 күндө полный бүтүрүп бердик. Бүтүрүп бердиңер. Ооба. Могул фасадты, анан цокольду, туура айтамбы? Ооба, фасадты, цоколду, багеттерин, карниздарын полный өзүбүз кылып бердик. Мынакей, туугандар, караңыздар, чынында өтө кооз чыгыптыр. Мындай күнгө өтө жаркырап, көзүңдү уялтат экен. Мына ушул айылда жападан жалгыз эле мына ушул үй ушундай сулуу болуп турат экен. Негизи дизайн, проект дагы өтө жакшы болуп туруптур. Туугандар, карасаңыздар, мынакей, ой, о, бул үйдүн артында да мондай типа временка сыяктуу бул жагын дагы жасатыптыр. Көрүп атасыздарбы? Машалла. Салахидин канча жылга гарантия коюп берди деди? 30 жылга, ака. 30 жылга гарантия коюп бердиңер. Эмичи, эң эле кызык жарына келе турган болсок, бул баасында да. Ооба. Бул мына фасадтын өзүнүн баасы канча сом, 1 метр квадраты? Бунун 1 метр квадрат эмес, бир штугу бааланат. Бир штугу 0,8 метр квадрат чыгат, 500 сомдон. А цоколдуку 1 метр квадраты 1000 сомдон, мраморный таш болот. 10 метр квадратка 1 метр квадрат акциябыз бар цоколго. Бекер кошуп бересиңер. Ооба, 10 квадрат алса, 1 квадрат кошуп беребиз. Эми, достор, мына 1 метр квадраттын кандай эселгенин, штукту көрүп атасыздар. Мына штук ортосуна бири бирине кийип кийип жабылып кетет, а? Ооба. Негизи адашпасам, а? Ооба. Зор. Но заказдарды кел, Кыргызстан боюнча кандай кабыл ала бересиңерби? Ооба, Кыргызстан ичи баардык жерге барып орнотуп беребиз өзүбүз. Өзүңөр орнотуп бересиңер да? Ооба. Мертетесиңер, канча кетет? Ооба. Негизи бригадаңарда канча адам бар? Бригадабызда өзү бизде 10дой бригада бар. Ар биринде 5-6дан адам бар. 5-6 адамдан бар, а? Силер мына ушул кепкачан, ака, келиңизчи жаныма. Бери келиңизчи. Мына ушул ака экөөңөр мертетесиздер. Ака, кандайсыз? Зорсузбу? Амансызбы? Атыңыз ким сиздин? Атым Орозбай. Орозбай. Орозбай ака, канча жылдан бери ушул иш менен алек болуп келесиз? Мындай стройка жумушу боюнча 20 жылдан бери. 20 жылдан бери? 20 жылдан бери иштейм. Термофасад боюнча 4 жылдан 4 жылдан бери иштеп келесиз, а? 4 жылдан бери иштеп келем. Зор экен. Ака, кандай өзү жумуш жакшыбы? Аллага шүгүр, жакшы. Биздин колубуздан ушу жумуштар бүтүрүп бериш келди. Кафелдерин жабыштырып, трубаларын орноттук, термофасаддарды, электричество жумуштарын полностью, стяжкаларын, отмосткаларын бүт баарын бүтүрүп бердик. Мына кафелдерди да сиздер бастыңыздарбы? Ооба, биз бастык кафелдерди да. Мындай иштерди да кыла бересиздерби? Ооба, баардыгын жасай беребиз. Мына караңыздар. Негизи зор экен. Фасадты дагы, могул жерге кафелдерди дагы бастырсаңыздар, жакшы экен да. Ака. Ака, эми өзүңүз 100гө чыгыңыз. 100дөн наракы деле жашай бериңиз. Үйүңүз небере чебереге насип кылсын эми. Балага деп салыпсыз өзү, а? Ооба. Зор, тапкан мээнеттин баары ушул жака кетти. Үй салыш кыйын го өзү негизи. Ооба. Мынакей. Достор, Рахмат усталарга. Дагы бир жолу. Усталарга рахмат. Элдерге сунуштайсызбы? Иштери алдыга жүрүшүп кетсин. Баарыңыздарга сунуштайм. Ушул жакса, ушул эме усталар менен сүйлөшүңүздөр. Зор экен. Туруп алыңыздар. Жүрүңүздөр, бир аз азыр көчө жагына чыга аласыз. Мен азыр көчө жагынан алысырактан көрсөтүп коеюн. Эми салыштырып коеюн, э. Негизи эми ар ким ар кандай вкусуна ылайыктуу кылышат. Мына ушул көчө менен түз эле келгенде, мына ушул өзү жаркырап эле өзү көрүнүп турат экен. Абаз молодец, өзү красавчик экен. Караңыздар, үстүлөрүн жактагы мына евро заборлор менен тосуп, культурный кылып коюптур. Буюрса, толук бүткөндөн кийин да, кийин соңку дагы келебиз, иншалла, мына ошол жерге көрүңүздөр. Кимде ким ушундай үйүңүздөрдүн сырттын кышкысын жылуу, анан жайкысын салкын боло турган три в одном, э? Ооба, три в одном катыран болсо, бизге байланышка чыксаңар боло берет, биз ар дайым кызматтабыз. Мен азыр телефон номерлерди жазып коем. Мына ушул жигиттин аты Салахидин болот. Көп жылдан бери мына элибизге кызмат кылып келатат. Мына Ош шаары боюнча, буяк Жалал Абад, Бакенге чейин барып атат. Өзүңүздөр билгендей эле, заказдар болсо, мынакей Бишкек жака дагы барышат экен. Ишеничтүү жигиттер. Биз. Буга чейин да реклама алып келген эмес. Мындан кийин да, буюрса, жакшы болгон ушундай жумуштарын сиздерге түзмө түз чагылдырып, сиздерге сунуштап турабыз. Достор, үйүңүздөрдүн сыртын кооздойм десеңиздер, мына ушу Салахаддинге кайрыласыздар. Анан кийин Салахаддиндин жумушун көрөм, кандай кылып жасайт экен десеңиздер, мына ушул акабыздын дагы байланышка чыксаңыздар болот. Анан келесиздер дагы кылган жумушун бир катар көрөсүздөр. Достор, максимально азыр видеого лайк басабыз, жакын достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ушул акелерди тааныгандар болсо, анан мына ушул жаккан болсо, Салахаддиндин иши дагы жаккан болсо, жүрөкчөнү кызартып, видеону максимально жакын досторго бөлүшүп коебуз.